Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Urmatu cemaat, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "At-tuhuru şatrul iman." Bu hadisi Ebu Malik el-Harith ibn Asim el-Ash'ari rivayet kılıp atadi Peygamberimizden. Peygamberimiz "At-tuhuru şatrul iman." Tazalık imanın yarım bölügü. İmanды толықтай тұрған ал біздің тазалығыбыз. Біз намаз оқи тұрған жай намаз, жер, үстіміздегі киім, дене, даратыла тұрған су, ұшылардың барлығының тазалығы иманымыздың жарымын толықтай тұрған нәрсе. Бұл ибада қадимкідей. Ибадат бұл. Қадимкідей құлшылық деп есептеш керек. Bizde nöl деген сифраны кейде чочулоо менен сүйлөсөк, кейде аябай кубануу менен кабыл алабыз. Эгерде синоптиктер абанын сууктугу нөлгө түшүп калат экен десе, дыйкандар жана башкалардын баардыгы кооптонуу менен кабыл алат, үшүк алат турбайбы деп. Кейде ошол нөл деген сифраны кубануу менен, эгерде жасаганы оңунан чыгып калса, бирдей чыгып калса, толук жетип калса, сүйүнгөнүбүздөн нөл болду деп аябай жакшы кабыл алабыз. Кайсы ягына жумшасаңыз деле боло берет бул цифраны. Тахта цифр деген бар. Нөл минус нөл деген. Бул дегени эң начар деген. Айтайын дегенім, сіз оқып жатқан мешіттің жай намазында кейбіркелер бұтын жуубай жыттанған абалда келіп намаз оқышы мүмкін. Бирок сіз намаз оқып шығып кеткенден кейін бұл жерде бір-екі қарылар бар, азан айтып атқан. Алар дайым чаң сорғыш менен тазалап, бирөөсү миск сыйпап жыттантады. Ошол учурда ал бутун жыттанткан киши үйүнө барып, баласынын дагы, кызынын дагы, жубайынын дагы мурун каңылжырын жарып, саста отурат. Ошол тахта цифр, ошол нөлдөн да төмөн ошол. Минус нөл деген бааны ошого бериш керек. Минус нөлдө дагы биз, минус 20да дагы балдар эшиктин алдын кар күрөп жүргөндө, алар мындай кол кабышка барган эмес. Жолда бара жатып, семичке чагып, кейбиркилер тамеки тартып, калдыгын жолдун чекесине ыргытып коет. Сиздин ошол ыргыткандыгыңызды кимдир бирөө белин ийип, алып тазалап, таштанды таштай турган уруна чакага челек апарып таштап атат. Анын бул дүйнөдө бир эле кыялы бар. Анын бул дүйнөдө бир эле кыялы бар. Сиздин таштандыгыңызды алып тазалап жүргөн кишинин бир эле кыялы бар. Качан менин белим ийилбей түз басат экен ушуларга окшоп деп. Качан ушулар таштанды таштабай коет экен, о Кудай-ай, ушулар таштанды таштабаса экен, мен ушу белим бир түз басайынчы дейт. Куд ошол сыяктуу сиздер намаз окуп чыгып кеткенден кийин мына жердеги тазалап аткандар качан ушулар бутун таптаза жууп келет экен деп кыялданышат. Намазға қас қатар тізіліп, мына жерде сафта тұрып, тим эле тартиптүү болуп намаз окугандыгыбыз менен, бирок сыртта бут кийимибизди чечкенде атайын тизсин деп кичинекей тек чечелер даярдалган. Алып ийилип ошону коюп койгонго убактыбызды короткубуз келбейт дагы, бытыранды кылып, тарпсыз кылып чечип кирип келе беребиз. Мечиттин ичиндеги намазды окуп атканда сафта тизилгенибиз менен тартиптүү болуп, бирок сырттан келген кишинин бытыранды болуп турган бут кийимдерибиз биздин өзүбүздүн ким экендигибизден бут кийимибиз кабар берип атат аларга. Атайын тек чече даярдалгандан кийин алып коюп койгула силерден суранычы. Шашып атсаң деле коюп кой.
Пайгамбар айткан, намазга чуркап келбе. Чуркап келбе намазга. Шашылып кел деген. Чуркап эч нерсеге барбайсың. Ошондуктан пайгамбарыбыз ат-тухуру шатрул иман. Тазалык ал ыймандын жартысы. Жарымын, ыйманыбыздын жарымын толуктай турган. Бут кийим тизүүдөн башталат. Ирети менен кирүүдөн башталат. Жай келип атат мына жаз. Буттар жыттангандар бир күндө 5 убакыт жууганыбыз менен самынап жуубай атабыз. Биздин кадамыбыздын турган жерге экинчи бирөөнүн бешенеси тиерин унутпагыла. Сиз дагы бешенеңиз бирөөнүн таман астында тиіп калат эртең ошондо буркураган жытка. Эле тузи. Пайда бере албасаңыз, зыян бербең да. Ат-тухур шатрул иман. Тазалык ал имандын жарым бөлүгү дейт пайгамбар. Валхамдулиллах тамлаул мизан. Алхамдулиллах деген сөз таразаны соопко толтуруп басып коет кыяматта. Бизде кандай ден соолугуң десе, алхамдулиллах десе, биз ойлойбуз, баары жакшы экен. Ойдогудай экен алхамдулиллах дегенне караганда деп түшүнөт кээ биркилер. Жок, мусулман ал ден соолугу таза болсо да, ооруп турса дагы, чөнтөгүндө капчыгында акчасы болсо дагы, жок болсо дагы, тоюп турса дагы, ачка жүрсө дагы, балеге гриптери болсо дагы, кырсыкка, андан сырт жүрсө дагы алхамдулиллах деп жооп берет. Анткени алхамдулиллах деген сөз ал таразаны толтура турган, соопко толтура турган амал. Субханаллах валхамдулиллах тамлаан ма байна самаи вал ард. Субханаллах валхамдулиллах деген сөз асман менен жердин ортосын соопко толтуруп коет. Субханаллах. Асман менен жердин ортосын жөн эле. Субханаллах валхамдулиллах. Субханаллах валхамдулиллах дең сиздин пайдаңызга сооп асман менен жердин ортосуна толду, бүттү. Оссалату нур. Намаз жүзүбүздүн нуру, денебиздин нуру, кабырдын нуру, кыяматтын караңгылыгынын нуру. Оссадакату бурхан, кайрымдуулук биздин чыныгы мусулман экенибиздин далили. Оссабру дыя, анча-мынча түйшүккө сабыр кылып коюу ал чыныгы нур. Вал Кур'ан худжатун лак ау алейк. Ал эми Кур'ан болсо, же сиздин пайдаңызга, же сиздин зыяныңызга далил. Ва куллун наси ягду. Пайгамбар айтат, ар бир киши эрте менен багымдаттуу окуп, ушул жакка чыгышы, көчөгө чыгышы, жумушка чыгышы, базарга келиши, ар кимдин өз максатына чыгышы, фабаиун нафса, ал өзүн өзү Аллахка содага коюшу болуп эсептелет. Багымдатка турдуңуз, өзүңүздү Аллахка содага койдуңуз денеңизди. Фаму'тиқуха, кээ биркилер өзүн содага коюп денесин дозоктон фаму'тиқуха азат кылып боштондукка чыгарып алат. Ау мубиқуха, же кээ биркилер эрте менен туруп багымдат окубай, таң зарда дордойго жөнөшү мүмкүн, намаз окубай. Фамубиқуха, ал өзүн өзү дозокко, өзүнө өзү дозокко билет алып сатып алат ал. Сүйүктүү бир туган, рызкыбызга го эртелеп чуркайбыз, а бейишибизгечи ордубузга ким чуркап берет? Намаз окусаң деп бирөөгө айтсаң, чоң атам чоң молдо болгон экен, чоң энем чоң молдо болгон экен, же чоң атасын айтат, же таятасын айтат. А чоң атаң чоң молдо болгон болсо, анда сен неге үйлөндүң? Атаң үйлөндү го. Чоң атам үйлөнгөн экен деп жүрө бербейсиңби? Чоң атаң чоң молдосу, сен эмнеге курсаңды тойгузтасың? Чоң атаң жеди да болду, бүттү да. Чоң атаң жеди. Курсагын тойгозгон чоң атаң. Жүрө берсен, чоң атам жеген деп коюп, чоң атам молдо болгон дегендей да. Ар бирибиз өз үчүн жооп беребиз. Сүйүктүү бир туган. Намаздын нур экендиги, кайрымдуулуктун далил экендиги, сабырдын нур экендиги, Субханаллах валхамдулиллах деген сөз асман менен жердин ортосун соопко толтурушу, алхамдулиллах деген сөз соопту таразыга толтурушу, Кур'ан ал биз үчүн пайдабызга далил болушу тазалыктан башталат. Тазалыктан башталат. Сырттан бир киши кирип келе турган болсо, мусулмандар ушундай мыкты инсан экен деп
чечип кирген бут кийимибизден алар сабак алсын. Биздин али месжитке киргичекти. Амин. Аллахумма иннека афуун карим. Аллахумма иннека афуун карим. Тухиббул афва фа'фу анна. يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. الله. السلام عليكم.